Карларга сый-урмат көрсөтүү иш-чарасына район аймагынан жалпы 200гө жакын ар тармактын ардагерлери келишкен. Бул жолку карларды куттуктоо саамалыгын уюштурууну Айтматов райондук ардагерлер кеңеши колго алган. Ушу эмгегин убагында сиңирген биздин аталар, апалар бүгүн келип, ушундай бир майрамыбызга катышып берип атканга мен ушунчалык бир ыраазы кылып, ушуларга таазим кыламын. Буларга каларым чын ден соолук, өмүрлөрү узун болсун. Дайыма кийинки муунга өстөрүнүн кыргыз салтын, адеп аклагын ушу калтырып кетүүнү мен өтө суранат элем. Келген карларга уюштуруучулар тарабынан белектер таратылды. Мындай сый-урмат үчүн кадырлуу карлар ыраазы. Жакшы, рахмат силерге айланайын. Балдары өнбөсү өргүлө. Айма асманыбыз ачык болуп, ойноп күлүп эле ушинтип балдардын рахатын көрүп жүрө берейик, айланайындар. Аман болгула. Ден соолукта болгула. Менин кааларым ошол. 1 октябрь карлардын эл аралык күнүнө карата өткөрүлгөн майрамдык иш-чарага келгендердин катарында Семетей айыл аймагынын тургуну Курманбек Аксакал дагы бар. Ал 40 жылдан ашуун өмүрүн колхоздун талаа жумуштарына арнаган. Карлар өз кеңештери менен жаштарга туура багыт берүүсү кажет экенин белгилейт. Карнын сөзүн апта сакта дейт. Апта сактабасаң капка сакта дейт. Жет өлүкө балдарыңа ва урпагыңа ушу сөздөрдү айтып, угузуп жүрсө bu tarbiya bir jagı, ekinci jagı bu sый. Karını kançalık sıylasan, oşonçok berekesini tabasың. Ошондой эле карлар күнүнө карата өткөрүлгөн майрамдык иш-чарада жеке ишкер Чотонов Медер тарабынан ар бир айыл аймактын аксакалдарына 25 000 сомдон жалпы 100 000 сом акчалай сыйлык тапшырылды. Энелер күнү бар. Энелер күнүндө да алда биз райондук бир чоң райондук деңгээлде бир чоң иш-чара өтөт. Ал өзүбүздүн ишкерибиз бар. Ишкерибиз жылда 200 энеге сый тамагын берип жол. Андан тышкары айыл өкмөт башчылары ошол айыл өкмөттөрдү өзүнүн ар бир өстөрүнүн аймагында сый тамактарын көрсөтүшөт, ар кандай белектерин беришет. Майрамдык иш-чара райондук маданият бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолду. Сеймук Барманов, Бексултан Рахатбек уулу, Зина Ахматова, Айтматов району.